Бул жолу 3 жыл бою чоң эмгекти, чеберчиликти, көптөгөн кыйынчылыктарды талап кылган бул көркөм тасма Кыргызстанда 31 август мамлекетибиздин эгемендүүлүк күнүнө карата элге тартууланса, ал эми азыркы күндөрү бул көркөм тасма Кыргызстанда эле эмес, бүткүл дүйнөгө кучагын жайды. Мына бүгүн 16 ноябрь күнү Чикаго шаарындагы бүткүл кыргыз мекендештерибиздин көптөн күтүп жүргөн күнү да келип, фильм шаардын так ортосунан орун алган AMC кинотеатрында көрсөтүлүп, көптөгөн көрөрмандардын жүрөгүнөн түнөк тапты. Жалпы бюджети 1,5 миллион АКШ долларын түзгөн бул тасма 3 жыл аралыгында Кыргызстандын көптөгөн жерлерине тартылган фильмдин режиссёру Садык Шернияз агабыз. Бул фильмди тартуу оңойго олтурбаганын, бирок канткенде да ал кыйынчылыктардын баары унутулуп калгандыгын айгинелейт. Баарын эстеген азыр унутта калат экенсиң. Мындай да рахмат. Могу чикаголуктар атайын бизге да майрам кылып, өзүнө да майрам кылып, эң негизди биздин ата бабадан калган ушу ыйык тилди бүгүн угуп, анткени биз ушул фильмде эң бир кыргыздын даана, көөнө мурас болуп калган, бизди даңаза кылган ушул тилге аябай басым жасадык да. Бүгүн аны көрүүчүлөр өзлөрү сезди болуш керек. Биздин тарыхыбызды көрсөттүк. Биздин тарыхыбызды бир кечте бир 100 жыл, 200 жыл эле болду деп китептерге жазганына карабастан, биздин тарыхыбыз 1000 жылдап саналганын, 1000 жылдан мурун биздин жазуубуз болгонун, 1000 жылдан мурун биздин маданиятыбыз болгонун, цивилизация болгонун, мамлекет болгонун көрсөттүк. Бул фильмде көп нерсе бар айтылбаган. Бул фильмди дагы көрүш керек. Көбүрөөк көргөндө көбүрөөк түшүнүктүү болот. Рахмат. Чоң рахмат. Баса белгилеп өтөлүк, бул тасма азыркы күндө Оскар сыйлыгына ат салууда. Кудай буйрук, бул сыйлыкты багындырууга баарыбыз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып бирге аракеттенсек, албетте багындырсак болот деп билдирди фильмде Курман Жандатка апабыздын жаш курагын жеткире аткарып берген актриса Айым Элина Абай кызы. 4-түндө октябрдын Шарын Стол менен биргеликте ушул премьера болду. Аябай жакшы кабыл алышты. Ушул дүйнөлүк аренага бир аракет кылып атабыз. Анан Оскар тууралуу иштеп атабыз азырынча. Ошо жана мен айтып кеткендей, бир колдоп бир биримдик болуп күч, дем кубат берип турсаңыздар, мен ойлойм, болот. Эмнеге болбойт? Мен ойлойм, биз кыргыз эл татыктуубуз бул Оскарга. Биз иштеп атабыз, аракет кылып атабыз. Мен Кудайдан күнүгө тилейм, ушу Оскарды алып калсак экен. Анан бир ушу ичибиздеги бир болушубуз керек да, каалоо болушубуз керек. Биздин каалообуз аябай күчтүү команданын. Жана кыргыз элин дагы ар бир жазган комментарийлерди окуйм, ар бир каалоо тилектерди окуйм. Ушу бир биримдикте болуп турсак, албетте биздин колубуздан бул нерсе келет. Фильмди жаратуучулар айткандай эле 2 саатка созулган бул тасма ар бир кыргыз мекендешибиздин жүрөгүнө орун таап, сезимдерди өзгөчө таасир калтырды. Мына азыр эгемендүү болгондон кийин ушу кинону тартып, мына азыр элге толук жетилип атат. Ненебиздин тарыхы, мунун басып өткөн жолу биз үчүн урок болуш керек. Школа мына биздин балдар ушу менен кыргыз мамлекетин чыңдап бөлүнбөй, түндүк түштүктөнбөй, уур-уурга бөлүнбөстөн кыргыз мамлекетин мындан ары да бекемдеп чыңап кетишке бул шарт түшүп атат. Ошого бир жөрөлгө болуп бул патриот сезимди ойготуп аткан фильм болуп атат. Бул үчүн Садык Шернияска чоң рахмат айткым келет. Курманжан датка тасмасы башкалардан өзгөчөлөнүптүр. Аябагандай биздин тарыхты, биздин жашоо турмушту, биздин ата тегибиздин кандай басып өткөн жолдорун,
kanday bası ötkön dini tarmağında bardık nersene kamtıgan bizdin tarıhtı kamtıgan kino olptur. Abdan jaktı, abdan patriotik tasma tartılıptır. Bu film aybay sapattuu jogorku dengelde tartılgan. Andan kiyin bayağı күтүп аттык да чыдамсыздык менен. Андан кийин бул баягы Кыргыз Салам уюму тарабынан уюштурулду. Аябай жакты. Кинонун аябай жакшы тартышыптыр. Биринчиден биз бул жерде жүрөбүз. Мекенибизден алыштырып аябай мекенибизди сагынып турган үчүн биринчи жерибизди көрүп эле, өзүбүздүн тоолорду көрүп, өзүбүздүн жүргөн жерлерди көрүп эле кинонун эмес жерлерибизди көрүп биринчи аябай жүрөбүз толкунданды. Экинчиден ар бир кыргыз патриот болгон себебинен Кыргызстанды аябай сагынып турган себебинен кинону көргөн сайын аябай мекенибизди болгон сүйүүбүз андан да күчөп, андан да мекенибизге жеткизгелип аябай рахаттандык кинону көргөндөчү. Биринчиден ошол алыстан келип ушул жакка коюп аткан байкелерге ошол кинонун жетектеген жетекчилерине бир чоң ыраазычылык билдиребиз. Анан экинчиден ошол патриоттук кино болгон үчүн бул кино бизге аябай эле патриоттук сезимибизди ойготту. Кыргызстандан алыс болгонубуз үчүнбү билбейм, Кыргызстанда көргөндө кандай болот эле, бул жактан көргөнүбүз үчүн аябай эле толкунданып турабыз баарыбыз. Ушундай бир жакшы бир сезимдерди калтырды. На самом деле действительно сегодня очень знаменательное событие в масштабе, я бы сказал, не только Кыргызстана, но и в масштабе в целом по Америке, потому что фильм, национальный киноэпос «Курманджан Датка» приехал в Чикаго наконец-то. Нам повезло, что мы смогли посмотреть фильм, так как он номинируется на «Оскар». Как вы знаете, предстоит очень большая работа в этом направлении. Нам удалось привести сюда фильм, показать нашим ребятам. Как вы видели, прошли два сеанса, зал забит битком. Места вообще нету, то есть это, в принципе, успех. На всех площадках, на которых был показан фильм, был полный аншлаг, поэтому можно смело говорить, что фильм пришелся по душе, по сердцу нашим кыргызстанцам. Очень приятно, что мы сегодня разделили нашу радость со всеми пришедшими. Особую благодарность надо выразить режиссеру фильма Садыку Ширниязу и Элине Абайкызы, которые приехали сегодня сюда, представили фильм для широкой публики. Вот. Фильм на самом деле действительно можно смело назвать его киноэпосом, потому что в таком масштабе, такого национального проекта, по-моему, еще на моей памяти не было. Я надеюсь, что это даст толчок к тому, чтобы наш кинематограф развивался в нужном направлении и побольше таких кассовых фильмов, которые бы рекламировали Кыргызстан в международном масштабе. Биз мындан ары тасма жаратуучуларга, уюштуруучу топко, аткаруучуларга, деги эле жалпы катышуучуларга терең ыраазычылык билдирүү менен албан-албан иштерине ийгилик каалап кетмекчибиз.